Баланы кыйын экен да, өйткөнү тойдум, операция жасатпасам деле, ушул калып менен деле просто карызымдан кутула алган бир укмукка түшүп алсам эле болду эле. Туура эмес да дарыланып калып, туберкулез деп туура эмес дарылангандан, ошондо организм отравление болуп, почкам отказ берип. Мен Жумабаева Эркин Гүлшанбаевна, 1960-жылы төрөлгөм, ошо Бишкектин тургунумун, квартирам рассрочкадамын. Ден соолугумду ошо 30 жылдан бери сахарный диабет болчумун, карманып жүргөм жакшы эле. Анан балам, кызым, жолдошум үчөө дагы каза болгондон кийин, инсульттан кийин ошо бутум баспай, туура эмес да дарыланып калып, туберкулез деп туура эмес дарылангандан, ошондо организм отравление болуп, почкам отказ берип, 3-4 жыл болду гемодиализ алам. Көзүм да көрбөй калды. Ошо пенсиям эчтекеге жетпейт. Ошо врачтар көзүмө операция деди, 220 000. 220 000ди эметкенде дагы, бирок гарантия жок деди. Эми азыр ушул кичине жарык деле көрөм, кара, ак караны эле көрүнүп турат да, жарык деле. Анан ошо гемодиализге барып келишиме маршруткага түшө албайм, сол бутум көтөрүлбөйт. Такси менен через день, күн алыс барам. Пенсиям эчтекеге жетпей калат экен. Кыздарым деле бир аз жардамдашат, эми өзүлөрүнүн бирөөнүн үч, бирөөнүн төрт, беш баласы бар. Кичүү кызым дагы көзү врожденный, линза тагынат. Ал өзү менен ар бир ай сайын 5000ге линзаны алмаштырат. Ошого элиме кичине кайрылып эметип, көзүмө кичине операциясына, жок дегенде бир көзүнө жардам болсун деп кайрылып аткам. Ошо жолдошум деле мугалим болуп иштеп, мындай оор тагдырга туш келем деп деле ойлогон эмесмин. Жолдошум да авариядан каза болду, Учкун мектебинде мугалим болуп иштечү. Балам, эркек балам дагы каза болду. Ошо каралашып, кызым каза болду авариядан. Ошо үчөө дагы да карай турган жакшынакай бир тууган, эркек бир тууган бешөө тең, бирөө да калган жок. Ошентип ушундай оор эмеге туш келип отурам. Ошон үчүн кайрылып аткам. Көзүм эле кичине, жок дегенде бир көзүм операция кылып эметип алсам, оокатымды кылып жүрө берет элем өзүм. Оор сыноону Кудай берип коет экен да. Мен такыр ушу ойлогом, кээде ыйлайм жатып алып, мен ушинтип калам деп ойлогон эмесмин да. Такыр эме, тиги үчөөнү, жолдошум кичине жашат, тиги балам 30до болчу, кызым 25 жашта. Баланы кыйын экен да, өйткөнү үчөө тең удаа кеткенден кийин эле ден соолугумдан эле эметип атам. А так жакшы, жок дегенде рассрочка болсо да үй жайым бар. Могу карыз жеп салды. Эме алгандан кийин, бере албагандан кийин жаман сөз айтат экен. Көзүмө операция жасатпасам деле, ушул калып менен деле просто карызымдан кутула алган бир укмукка түшүп алсам эле болду эле.